الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين <coughs> سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم هرمتو جماعة المسلمين هرمتو هتلار أولار إنيلر وشل بغنغ عيرقشا بلغن الله تعالى نعزيز ميمان داره. урматтуу жамаат урматтуу азиз бир туугандар бүгүнкү жума күндө албетте дайыма ушу ыймандуулук боюнча адеп ахлак маданияттуулук боюнча мына бир топ баяндарды кылып кел албетте бул жашообуз өзү ыймандын негизинде болгондон кийин биз дайыма ушу иман боюнча ыймандуулук боюнча дагы албетте дайыма масала кылып турабыз ошондуктан мына пайғамбарыбыздн көп-көп хадислеридаы мына шул иман боюнада көп-көп адислер айтылган бисрнрим ан абизарин р ал ли расу итаки ллаه айма кунт атб сайит лحаснт тама в халк нас бхулки асан рва трмизи абу хурайра разияллаху анху сахабадан ушундай бір риваят болады. пайгамбарыыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты дей, дағы, дейді, «Иттақиллах, қайсыл жерде болсоң жараткен жараткан алла тааладан қорқ» деп «Иттақиллах, иттакиллах ма кунта қайсыл жерде болсоң дагы жаратуучу жараткан раббиңнен аллах тааладан қорқ» деп пайгамбар мухаммад саллаллаху алхи всам мына хадисинде айтып эми урматтуу жамаат урматтуу аз бир туугандар кээде бир жалгыз үйдө отуруп алып кээде бир өзүбүз бир жалгыз жерде болуп калып эми мени эч ким көрбөйт мен бул ката ишти кылсам боло берет экен деген бир ой пикирде болбошубуз керек себеби биз кайсыл жерде болсок ошол жерде аллах сизи биз менен мына ушуну эч качан эсибизден чыгарбайыз ошондуктан пайгамбарыбыз мухаммад саллалаху бул хадиси дагы кайсыл жерде болсоң дагы жараткан алла тааладан жаратуучудан корк деп мына ушул хадисте айтып атат алэал эми урматтуу аз бир туғандар қоқыз бир жаман іш кылып калсаңар деп атады. қоқыз бір күнөө бір ката іш жасап калсаңар анын артынан тез бір сооптуу ішті қылғыла, же тоу келтиргиле деп атады. Ошал бір ката ішті қылып, аркасынан бір сооп іш кылган болсок ошол қылған жаман ішті өшіріп салады кен. же болбосо ал кылынган ката ішіңізді эмне менен кечиримдү суроо менен жараткан алла таалага биз өкүнүп экинчи ушул ишти кылбайм бил билбестиктен жасап коюпмун деп алла таалага кол көтөрүп дуа кылып алла тааладан кечирим сураган болсок иншаалла алла таала сизи биздин дубаларыбызды кабыл алып мына ушундай каталарды магфират кылат экен ал эми урматтууа бир туугандар кийинки ушул хадистин ууландысы пайгамбарыб мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул хадистин аягында биринчи жараткан алла тааладан корк эгер бир ката иш кылсаң артынан бир сооп иш кыл ал эми үчүнчүсүадамдарга жакшы мүнөзүң менен мамиле кыл деп атат адамдарга жакшы мамиле кыл адамдар менен мындай боорукер бол адамдарга адамдарга копол мамиле кылба себеби урматтуу жамаат урматтуу азз бир туугандар сиз биздин бүгүнкү күндө мына жашап аткан кабыл алган ислам динибиз адамдарды боорукердикке жакшылыкка жакшы мүнөзгө чакырат эгер кайсы бир адамды биз көргөн болсок ал кулк мүнөзү жакшы адеп ахлактуу адамдар менен жакшы мамиле кылат дайыма өзүнө эмне нерсени эгер жакшы көргөн болсо өзгөлөргө да ошол нерсени жакшы көрөт жактырат ушундай адамды биз көргөн болсок бул дагы ошо боорукердиктин бир белгиси болуп эсептелет кайсы бир адамда эгер мына ушундай жакшы кулк мүнөзгө ээ болгон болсо бул адамды билиңиз бул боорукер адам болуп эсептелет эгер бул сыпаттар ал адамда болбосо бул адам өзүнү мен боорукермин десе дагы ал боорукер боло албайт себеби ыймандын айланасында ыймандын жанында дагы жакшы кулк мүнөз бирге болот экен ошондктан урматтуу аз бир туугандар мына ушул хадиске бир көңүл буруп карасак ислам динибиз сизди <coughs> бизди дайыма бири бирибиз менен жакшы мамиле кылып бири бирибиз менен дайыма ушул жақшы маңайда учурашып баягы айтып калат го мусулман бир тууганыңа сен егер учурашканыңда жылмайып учурашсаң ушул сенің қылған садақаң дейді. дейт бір бир туугандарыбызга саламдашканда учурашканда бір бир жылмайып егер мамиле қылған болсок ушул дагы боорукердиктин бир белгиси болуп эсептелет экен ушул ошол мусулман бир қарап карап жылмайып учурашып ден соолугун сурап мамиле қылған болсақ, ал мамилеси дагы бекемделет ушунча сиз дағы дагы мер мээр бекемделип жакындыгыбыз дагы бекемделе берет ал эми эгер бізді бибизди көргөндө бир кабагыбызды салып қандай бір жаман көру менен эгер биз кол узатып бір ушундай қылған мамиле кылган болсок бір бир башкача өзгөртүп ошол адамға ушундай мамиле қылған болсок ал адам өзінен өзү өзін чочулап калат Өзінен өзі ушо сизден алыстап қала себеби бұл менен капа қалып тұр же қандайдыр мен буга бир туура эмес мамиле бұл бул мага ушундай ә, туура емес жүз менен мага карап мәміле кылып атат деп ал сізден алыстап қалады мына бір жолы жолу учурашканда жолы қанда дагы жакшы жылмаюу менен егер учурашып мәміле қылған болсо ал адам сіздің дайыма жаныңызға жақындай береді ал эми бир жолы оша үші учурашканда үші сіз аға бір кабагыңызды салып бір туура емес өзіңіз жактырбаган адамдар жақтырған бір қылық кыймыл аракет менен эгер мамиле кылган болсоңуз ал адам сізге жақындамақ турсун сізді көргенде алыстай береді. анан сіз жөнінде туура эмес бола береді. берет да ошондуктан мына пайгамбарыбыз мухаммад салалаху амда бул хадисинде динибиз дагы жалпы элдерди бір-біріне жакшы болуу бір-біріне боорукер болуу бір-біріне ошо жакшы мамиле кылууга чакырат ал эми кийинки хадисте бисмиллахи рахманир рахим

егер аллах таала берешен зат болса бүгінгі күнді эмне үчүн намаз оқуаған орозо тутпаган зекет бербеген башка ибадатты кылбаган каталардан өзүн тыйбаган адамга деле бирдей ырыскыны берип атат го кайта кээ ошондой адамдарды карап көрсөңүз анын турмуш жашоосу анын ырыссы өтө кенен алла таала берип койгон себеп булар баардыгы бир сын сыноо боюнча анын дагы өзүнүн эсеп кысабы бар урматтуу аз бир алла таала ушунчалык берешен зат Бүгін алла тааланын өкүмдөрүнө баш ийбесе дагы алла тааланын кыл дегенин кылбай кылба дегенин кылып аткан инсандарга да алла таала өзү ушунчалык берешен зат болгондуктан карап көрүңүздөр ырыскыны кенен берип атат ошондуктан бул хадисте дагы алла таала ушунчалык берешен зат берешен болған адамдарды аябай жақтырады, деп атат қол ашықтарды қайырымдылық қылғандарды бір бирине жардам бергендерді. Боркер болып, бір-бір адамдардың жашоо бір -бір турмушу эгер төмөн көрүп калса ушуга бир жардам берейін. боору ооруп чын мындай менен өзүнү көрсөтүү максатта эмес чын ыклас менен ичи ачышып ушул дагы көтөрүлүп алсын ушунун жашоосу дагы бир жакшы деңгээлге жетсин ушунун перзенттери дагы бир окуп билимге ээ болсун деген бүгүнкү күндө альхамдулиллах бир топ инсандар бар кээ бир студенттердин кээ бир уул балдардын кыз балдардын окууга шарты жок контрагтын төлөй албаган адамдарды мына мен өзүм билем бүгін оша контракттарын төлөп сооп ішке қадам уруп ошолорду оқытып, жақшы дәрежеге жеткіріп әткен, ошол оқытып қойған адам қарап көріңіз, аның келечеги қанша жақшы нерсеге барып жетіп атат ошондуктан алла таала ушунчалык берешен зат мұна үшіндай қол ачык берешен болгон адамдарды жақшы көрөт алла дагы мына көркөм Өте жакшы мүнөздүү адамдарды жактырат экен көрдүңүздөрбү ислам динибиз дагы сиз бизди дайыма ушул мүнөзүбүзда жакшы кылып кайсыл нерсени биз өзүбүзгө жактырган болсок башкаларга жактырып кайсы нерсе сөз болобу жакпаган иш амал болобу аны дагы башкаларга жактырган болбосок мына урматтуу бир туугандар мына алла таалага эң жаға турган бир пенде болып эсептелет экен ал эми ушул хадистин аягында дагы алла таала мындай бір ичтар көрө адамдарды жақтыр дейді. динибиз дагы бұл нерсенен тыйган мусулман адамға өзіңіздер жакшы билесиздер бір бирини көрө албастык бири бирине бут тосуу мына ушундай нерселерди биздин ислам диниде тыюу салынган десе бұл мусулман адамга адаттар сапаттар эсептелет ошондуктан урматтуу туугандар биз бүгүнкү күндө өзүбүзгө кайсыл нерсени жактырган болсақ, мусулман боордошторубузга дагы ошол нерсени жактырышыбыз керек кайсы нерсе өзүбүзгө жакпай турган иш амалдар болгон болсо өзгөлөргө дагы аны ыраак көрбөшүбүз керек себеби биздин динибиз бардық жакшылыкты ислам дининен табабыз ислам динибиз баардык нерсени ичине камтыган бардык жакшы нерсени жакшы бағытты сиз бизди тура жолды көрсөткөн баардык ислам дининен табабыз башка динден муну бар таппайбыз баардыгы ислам дені адамдарды адилеттүү болгонго дагы боорукер ынтымакка биримдикке тынччылыкка чакырган бұл ислам динибиз мына ушуларды буюрат ошондуктан урматтууаз бир туугандар сиз биз бүгүнкү күндө өзүбүздү мусулман деп атағаннан кейін. көкүрөктө ыйманыбыз бар деп ішенгеннен кейін без. Buna şeriat körsetken yoldur beni ne gerce şagam inşallah bir gana bul düğününün emez ahiretin bahtuluğunun kolga geri gizip inşallah Allah tala o ada kılgan bir işine gir biz. Bismillahirrahmanirrahim. An abizlerin radiyallahu anh kal kal ali nabi sallallahu aleyhi ve sellem deyit la tahkiranna minel ma'rufi şay'an ve la an, an talqa akhaka bi vajhi kalqin. Ravaha muslim. абузар разиала бұл бул рываятында Мухаммад мухаммед саллаллаху лейхи вассалам мага мындай айтты дейт абузар айтып атат эгер бир кичинекей аз жакшылык қылған болсоң дагы аны кичинекей деп эсептебе дейт карап көрүңүздөр эгер бүгүнкү күндө биз бирөөгө бир кичинекей бир сом берип жардам кылган болсок же болбосо кандайдыр башка бир жолдор менен жардам кылган болсок мен кичинекей эле

жардам деген арықтан бирөө өтө албай турган болса өткөзүп коюңуз ал жардам жардам деген нәрсе бір адам бір план түзүп атады, бирок ошол планға өзінің ақылы жетпей атат Ошоны қандай үй салсам же қандай қылсам деген бір пландарды өзі түшүнбөй атса ошого жардам беріп, жол көрсетіп коеңуз ошол жардам жардам дегенде эле сөзсүз эле бирөөгө же басқа бір мал дүйнө менің кайрылып мен жардам бердим деген емес. мунун ичинде урматтуу бір туған, тууган дагы айтып өтөйүн бүгінгі күндө мын пайгамбарбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам абузарга айтып атат эй сен қылған жақшылығың аз болса дагы аны аз деме деп атады. емі бұл жерден шықты біз бүгінгі күндө мен бай болып қачан бардар болып қолымда көп мал дүйнө ақша болғаннан кейін анан басқаларға мен жардам берем деп күтпөшүбүз керек екен да біз мүмкүнчүлүгүбүзгө жараша өзіміздің жашоо турмушубузда ммкүн жараша біз башқаларға дағы қолдан келісінше кайрымдуулук жардам кылышыбыз керек мен азыр айтып өттүм бир гана бул акчалай эмес жакшы сөзүбүз менен жылмаюу удаа садака дегендей бирөөгө ошол жакшы маңай менен учурашып күліп жакшы учурашкан болса ушул өзү садақа садака жардам болуп эсептелип атпайбы себеби мұның ішінде баяғы мен айтып өткөндөй көп жакшы нерселер бар урматтуу ази бир Біздің ислам динибиз урматтуу азыз бир туугандар адамдарды біріктірген дин чачкан дин емес, жыртықтарды жамаған дин Үзілгенді біріктірген, бекем бекемдеген дин бұл ислам динибиз ислам динде еш бір қата жок ислам динде мындай екен деп калат жок Сіз катаны ошо өзүңүздөн ислам Bir kata, bir kem değeri yok. Al katanı var. Şöyle her bir adam özünden izleştirecek. Al kata akıllı uçuşu sizi biz insanlarız. Bismillahirrahmanirrahim. An abi Hurayrat'a radıyallahu anh qal Kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma buistu li utammima salihal ahlak Ravah-ı Bukhari. Bukhari rivayetinde Abu Hurayra radıyallahu anh etüvetat peygambaz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunda edildi. Deyip Иннама Пайғамбар айтып атат мені жараткан алла таала баардык ушул көркөм мүнөз бардық мүнөздерді эң жогорку дәрежеге жеткире турган пайғамбар қылып мені жіберген деп Пайғамбар пайгамбарыбыздын тарихына бір назар салып қарасақ, чындығында бардық жағынан топ келишкен алла таала ошон үчүн бул пайғамбар пайгамбар қылып кичи пейил боорукер колунан ушу кайрымдуулук адамдарды жакшылыкка чакырып жамандыктан қайтарған бардык нерсеге сабыр кылган мына ушундай инсан болгон ошондуктан бүгүнкү күндө сизи биз ушундай улук пайгамбардын үммөтү болгонубуз үчүн аллага көп көп шүгүрлөр келтирели себеби пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан мурунку өткөн пайгамбарлар дагы айрыми мен пайғамбар болбой эле ошол акыр заманға келе тұрған Мұхаммад саллаллаху алейхи васаламдын үмметі болып, жаралып қалғанымда деп аттен кылышкан дейді. Пайғамбар болып тұрған алар өздері. Бүгін, сезі біз үшіншалық ұйық заттын мээрибан заттын үмметі болғаннан кейін, біз пайғамбарымыздың жүрген жолымен менен пайғамбарымыздың әрбір қылған бир амал кылып мына ушундай егер бұл жашоодо біз cürgün bozak inşallah el içinde daima ıntımak birimde göküm sürüp kalat. El içinde daima bereke payız bulat. Buna cerevizde bereke olat cazın günü gelip kaldı. O şandıktan biz dağı o dinimiz görsetken yol menen inşallah cürsek bardık baktırlılıklar sizi bizdeki olat inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurayrata radiyallahu anh kal. Kala sallallahu aleyhi ve sellem. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum hulukan ve khiyarukum khiyarukum li nisaihim hulukan. Ravahu Tirmizi. Abu Hurayra radiyallahu anh rivayet kılgan hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunday dedi. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum hulukan. момундардын иманының эң бекем болған момундар деп айтты пайгамбарыбыз мухаммад алейхи алар эң мүнөзү жакшылары деди карап көрүңүз бүгүн беш убак намаз окусак жума намазга катышсак ихсандарды кылсак зекеттерди берсек башка башка ибадаттарды аткарсак эгер жакшы кулк мүнөзгө ээ болгон болбосок пейилибиз чатак болсо анда биз ыйманыбыз толы момун боло албайт экенбиз себеби бул жерде пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдеп атат момундардын ыйманынын эң толо момун деп кимди айтат дегендедеп атат анын кулк мүнөзү чырайлуу кулк мүнөздөрү жакшылары буларды ыйманы бекем толо момун деп айтабыз деп атат көрдүңүздөрбү ушуну биз өзүбүзгө да бир суроо біз көрөлү кана мен дағы ушул мүнөздөргө ушул жакшы кулк құлқ жакшыбы мен кечээ күнү эмне ишти аткардым кім менен қандай мәміле қылдым. ошол мәміле кылгандыгым мен туурабы кана өзүңүзгө ошол тура келип атабы бир өзүбүздү биз экзамен алышыбыз керек жалаң эле буларды угуп эле амал керек эгер анча мынчаларыбыздын мүнөзүбүз керек Аяғындағы оқып көрсөк, «Ва аягын дагы окуп деп Ана, муамын, ең деп анан Ана мусулмандардын ең ең дағы деп атады, аялдарга жақшы мәміле қылғаны деп атады. аялдар дегенде бірінші аял дегенде көз алдына кимди элестетебиз Бірінші, энени элестетебиз аял дегенде бұл жерде айтып «Дағы Дағы эң иманы бекем иманы тола момун деп хиярукум деп атады. Айалдарға жақшы мамиле қылған адамдарды айтабыз деп атады. Емі бүгінгі күнді аялдар дегенден нұрматуаз урматтуу бірінші орында ене көз алдыбызга келет эненин урмат енеге қылған кылган жакшы көз алдыбызга келет Бүгін кээ бирлерибиздин бұл бул дүйнөдөн болған. ошол апауыз бар мезгілдегі, апабыз бірге жашап сааттарды албетте эсибизде қана бир есеп көрөлүчү қайсыл жерде мен үші апамы капа қайсыл жерде мен тилин албай қойдым, көңілін ооруттум Қайсыл жерде мен үчүн көз жаш төкті, менің туура емес кылыктар жорықтарым көріп көз жаш төкті деп Бір аркабызда бир кайрылып бир көңүл буруп бир эстейличи эгер ошондой болған болсо құран оқып. ошо кеткен марқума а арвағына бағыштап алардын ыраазычылыгын алла тааладан тилешибиз керек сурашыбыз керек урматтуу ази бир туугандар ал эми кайсы бирибиздин ата энелерибиз бүгінгі күндө жашап аткан болса, алардын жолу оңойраак барып кешірім сұрап алардын ыззатын қылса дағы деле уақ бар иншалла. ошондуктан биринчи ошол аялдарды жақсы сыйлаған дегенден кийин ене тұрат. анан өзүнүн өмірлік жубайы тұрат. анан кейін урматтуу азиз бир туугандар кыздары эже карындаштары Мұнау ушундай эле жалпы заты турат Бүгінгі күндө никеде үйлөнүп аткан балдарга суроо беребиз анын мойына коебуз бардык жумушту өзүң аткарасың напака менен камсыздоо эркек кишинин мойнундагы милдет дейбиз анан ал үйлөнүп аткан бала же үйлөнүп атканына сүйүнөбү ооба мен баардыгын мойнума алам дейт мен аялым багам дейт оа қызды мен алып атам мұны мен дейді. Бір бир алла бір оору дарт берген болса анын дары өзім өзүм чуркап сақайтуға өзім себепчи жол аракет кылам дейді. баардыгын мойнуна алат күбөлөрдүн алыда мойнуна алат Бірок, бир ай ай өткөндөн анан кейін өзі қылбаған оор ишти аялына жумшап атады. Өзі үйінде отырады, аялыны бір жақтарға алыс жерге махрамы жок эле Emnesini kötü alay aldın, akçasını kütüt. Bu benimce hiçbir erkeke bir tura gelmeyip bu kapı olmamızlar. Sebep siz nikede ben bakan bugünkü kunda göpçülük ayarlar özünün hukukunu bilmeyip de. Hem de yani benim önümü şu televizyondan görgen ayarlar inşallah özünün hukukunu bilip kalat degen oydaytan da bunu çöp. Üyüde oturuş gerek ayarlar. Erkek eşikten

Ayalınızı bağınız. Bugün ayalar köpçülük özünün hukukunu şar'i yol bilvestikten beçerler kor olup düşüşe Buna görüp atabız. Ene degen? Iyık zat. Bul beştin, bul dini ödegi deregine özünüzler cahşı Enelerin e tamamen aslında degen Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Al cennet tahta ummehati. Beş, enelerin tamamen aslında кимиң егер бейишке кире турган болсоң бейишке жолдомала ала турган болсоң энеңди сыйла энеңди урматта аял затын сыйла деп атат бүгүн биз ушу аял затын сыйлай алдыкпы өзүбүз кылбаган жумуштарды кылдырып атабыз ошондктан урматтуу азы бир туугандар бул хадисте дагы хиярукум хиярукум Иманы бекем момун деп ушундай дагы бир мусулманды айтат деп атат ал апасына аялына кыздарына келиндерине эже карындаштарына жалпы аялзатына жакшы мамиле кылганды бул жакшы ыйманы бекем мусулман деп айтабыз деп атат бир гана өзүбүздүн апабызды урматтап калганы урматтабасак чектелип калбайлы бир гана өзүбүздүн үй бүлөдө жашап аткан апабыз болобу аялыбыз болобу кыздарыбыз келиндерибиз болобу эже карындаштарыбыз болобу аларга жакшы мамиле кылып анан сырттагы коңшунун кыздары менен аялы менен көчөдө жүргөн аялдар мамиле кылуу эмес бул жерде айтып атат баардык аялдарды урматтаган сыйлаган жакшы мүнөздө мамиле кылган инсан гана анын иманы бекем мусулман болуп эсептелет деп мына хадисте айтып атат ошондуктан урматтуу бир туугандар ислам динибиз келгенден кийин аял затын мында бийик көтөрүп койду бул жерде отургандар кээ бириңиздер ичиңиздерден чычалап атасыздар удамла жалаң эле аялдарды мактап койду куранда мактаган мен эмес Allah Kur'an'da kana kim Kur'an'da erkekler degen süre var mı? Yok. Ricalın degen sure yok. Annisa o. Ayaldar degen süre var Kur'an'da. Allah Ta'ala İslam dini gelgen nengen karab ayal zatını da bir kötülük koydu. Peygamber Muhammed Aleyhisselam bolsa beyişti enelerin taman aslında deva etip koydu. O andıktan urmatuaz bir tuğandar. Ar bir ayal zatın enelerdin көз жаш тамганына бул дүйнөдө қайсы бір еркеге себепчи болгон болса. есіңізде тұтыңыз эртең ахиретті әр бір тамған көз жашқа жоып берейіз. анын азауы бар Ошандықтан аял затын урматтайлы аял затын урматка ылайык аллах таала ушундай инсан ана алейхи

жараттыңыз жараттыңызбы ічкі дүйнөмү дағы, ушундай чырайлуу кылып кылыңыз деп ушундай дуба кылчы экен да биз дагы бүгүнкү күндө бир гана бул сырткы көрүнүшүбүз менен керек Біз бір ғана бұл сырткы көрүнүшүбүз менен өзүбүздү бийик сезбешибиз керек биз биринчи орунда ички дүйнөбүздү ниетибизди урматтуу азиз керек Кейінгі бир хадистерде урматтуу жамаат ушунун ичинде дагы кичине кошумчалап коеюн боорукердик дедик жакшы мүнөз деп масала кылдык мына кэ бир бой көтөргөн текебер деп коет ушуларда пайгамбарыбы мухаммад алейхи салам бейишке кирбейт деген карап көрүңүздөр ошондуктан сезе биз дайыма ачык көңүл бири бирибизге мамиле кылганда дагы мамилени туура кылган улууларды урматтаган кичүүлөрдү ызаттаган мына ушундай инсан болып жашашыбыз керек ошондуктан урматтуу азиз туғандар, туугандар дин ыймандын негизинде кейін кийин биз ыйманыбызды сапат жағынан дайыма бекемдешибиз керек биз ушул ыйманыбызды дагы дайыма ушундай бекем болушуна өзүбүз себепчи болушубуз керек ал эми алла өзү ыймансыздыктан сактасын себеби баардык нерсе иманын артынан боло турган амалдар урматтуу азиз туғандар. туугандар жараткан аллахым ушыл бүгүнкү жума күнүбүздү маарик кылсын алла таала дарт бергендерге мээнеттерине шыпаа берсин алла таала перзенти жокторго перзент берсин аллахым сапарда жүргөндөрүбүз бар сапарга ниет кылгандардын даг дайыма сапарлары байсалдуу болсун алла таала көкрөктөгү ыйманыбызды ар дайым бекем кылсын жалпы мусулман элибизди дайыма азиз кылып кор кылбасын бийик кылып төмөн кылбасын аллахым өзү жактырган пенделердин катарынан кылсын ал эми урматтуу азыз бир туугандар мына ош бирим телекөрсөтүүсү дагы дайыма ушул элдин жакшылыгын тартып ушу элге көрсөтүп кызмат кылып жүрүшөт бул ош бирим телекөрсөтүүсүндагы жетекчилеринен жалпы ошол жерде иштеген жамааттардан алла разы болсун Бұл жамаатынын алда қойған чоң чоң мақсат пландар бар аллах таала ушул тилеген максаттарга жеткирсин ушул эл сүйгөн эл дайыма көрүп қылған жақсы жакшы көрсетілген болып жүре берсін. элибиз аман болсын, өлкөбүз өнүккөн өлкөлөрдүн катарынан болсун эң негизгиси ыйманыбыз ар дайым бекем болсун акбар البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة Merhaba ya hayran da Merhaba ya hayran da Berikelim mi keşar nam yol tıp sen geldin Küttü barı süyüp abıdan gülözüm sün keng yerdin Kambat пайғамбары элдердин дуа кыллып коргоп кайгыдан момундарга дем берген